Aziz. Tartılsan. Çıkmıştım o. Dur. Ay şu toylar. Bir gün cırgava alışıp ömür boyu oşanın azabın çekişedi. Aziz. Senin toyun şunday bol boyut diye bir şey kim geledi? Aziz, geçip koç. Ben onu tıkattırma. Neme? Sizlerden toyunlar kanda öptüle? Yani biz de vakta bağırı jakşı olçu. Munday pakazuha jok, ısırap kerçilik jok. Her kim özünün alına jarışa toy berçi. Muna biz Ateneus menen kengeşip, en jakın joro joldoştorubuzdu, anan tuğandarıbızdı ile çakırganbız. Anan andan atkan akçaga, mo lağman biznesin açkanga biraz jardan bolgun. Başka туугандар тарынган жок ба? Ой, калган туугандар тарынмактымын, сүйүнүшкөн. Азыр любойуна сурачы. Моо айланма болгон кошумчадан бардыгы тажап бүтүштү. Тогу ят эмес бе ушул кылган бар. Өзүңөр улуу эле адамсыңар го. Цирк кылып эсиңер да. Биз сага жакшылык эле каалап атабыз. Мага жакшылык кааласаңар мен жайыма койгулачы. Өзүм чечем. Билем сенин чечкениңди. Ай, ойлоп көрсөм, Марат деген... Маратыңар менен өзүңөр жашай бергиле. Мен азыр турмушка чыгуу жөнүндө оюм да жок ата. Бизнесимди жүргүзүшүм керек деп айтпадым беле. Кайдагы бизнес? Мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай турмушка чыгышың керек. Кыз кишинин колунан бизнес келмек беле. Аны күйөөңө тапшыр, күйөөң кылсын баарын. Мама, я смогу и бизнес вести, и замуж выйти. Одно другому не мешает. Ай, когда? Когда? Когда, айланайын? Уақыт өтөт пайбы? Карачы, Фариданын кызы. Турмушка чыкты эле күнүгө мактанат. Кандай бактылуу жашап атат, андай мындай деп. Эмне биз эмне? Алардан кемпизби? Ойлончу, кызым. И макул аныңар бактылуу жашап аттыр. Кошуна Гүлзатчы. Ата-энеси кыйнап турмушка чыгарып койду эле. Азыр эмне болуп атат? Күндө скандал үйүндө. Жемне мен ошентип жашаганымды каалап атасыңарбы? Чечил сатыйдына, тем более бул телефон көп чөнтөктөн чыкпай, алаксыбай. Жакшы. Бүгүн короче бир айылга барабыз. Ал жактан вообще эле чыгарбай эле койсоң болот. Эмне? Ал жактагылар аябай опасный. Бул телефонун да тарта албасың. Ай, газ, газ. Эй, биз кимге барып атабыз? Кумарбек 53 жашта уулуна той өткөрүү үчүн адылдан карызга акча алган. Бирок көп убакыт өтпөй баласы ажырашып кеткен. Анткени ал өз каалоосу менен баш кошкон эмес. Бир күндүк той өттү, экөө эки жолго түштү. Адылдан алган карыз Кумарбек мойнунда калды. Досуң ошондо сен анча жолу бар экен? 6 жолу бар. Ушу акы коргонда иттер менен болуп чыккан. Ооо!
Сыйлуу адамдар келип калган турбайбы? Келгиле. Өткиле. Салам алейкум. Алейкум. Келгиле. Рахмат Умар ака. Бирок уактыбыз аз. Түшүнөм. Алло. Акчалар эмне болду? Эй. Биякта кишилер күтүп атат. Кишилер. Канчадан кийин? Ha, жакшы. Мага карыз кишилер. Ошо карыздарын чогултпай ороп алып атам. Сонун. Оо. Менин оглум Кайрат. Быйыл үйлөнтөйүн деп атам. Эмки жылда. Быйыл дедим. Жаштар. Эч нерсе ки түшүнбөйт. Канчалык эрте үйлөнсөм, балдарым ошом чоң эрте чоңоюп колдорого жарап калат. Байке, бала жакшы нерсе, бирок ар бир адам өз калуусу менен болуш керек го дейм бар. Будан улуусу барбы? Ба. Ал жубары билет жумуш да. Ай, жакшынакы жубай алып берсем, ажырашып кетпедиби? Ай, булар эмнени ойлойт билбейм. Ушулар деп, ушулар үчүн күйүп жүрсөм. Мага деген небере керек, небере. Көрдүң бе? Ай, оозунда жел чыгалып келип ушинтип ачууланып турушат. Ушунун бар мына телефон, жана телевизор, интернет дегенден болуп атат. Чайга карасыңар. Алгыла. Биз жардам бергени келгенбиз, сиз акчаңызды тартып алганы келген жоксуз биз. Жапчаңды. Баскыла. Эч кече кылас. Көтөр болду. Тезрек. Бас. Бас, бас. Салам алейкум айке. Ай! Бизге жазга Allah'ım karar verme!
Аз айтып ал сұраңчы. Біз жардан бергені келгенбіз баға. Қарызға батып кеткен адамдарға. Біз мұсташқаны келген жоқпыз. Сілерде любойыңарда финансовый проблема бар да, тұра ғой. Кесіптешмек ол, қарызға батпай. Ақшаны тура топтағанды көбейткенді үйретеміз. Ошон барды силерге керек. Тұрау! Тұра. Біздің жашоңын байқасаңар, қарыздан қарызға, тойдан тойға жашайыз. Е, мұндай комфортный, удобный жашоңын, мұндай жақсы жашоңын, мұндай балта шауып шытағамыз. Мұндай любой тойды қарасаңар. Тілеке қаршы бір өт кетсе, жашаларын бардығын, надым өт қарызға алып салатпайыз ба? Е, мұндай жашаған ұл ғой. Тұра. Е, мұна біз сілерге жаңы жашап келгені келгеміз біз. Е, біз ақшаны ғанып тұра қолдануш керек екен үйрете өз сілерге. Е, бақытылы оласыңар. Чын, ішенсіңдер. Привет. Как ты это объяснишь? Ну, мне эта идея тоже в голову приходила. Просто ты ее раньше озвучила. Подружка вас довольна? Подружка вас? Вот именно, Асель. Бизнес-партнер МС. У тебя ни денег, ни связей. СММ. Это так себе. Шунчалок, дерьмо успели. Конкуренцияны қалай отасың бұл? Көрсетем саға конкуренция. Конкуренция? Не смеши меня, Селек. Иди дальше свои тряпочки продавай. У меня только брендовая одежда. Пожалуйста, ваш лимонад. Как раз алкоголь. Сәнші. Қайрат біз кет өрелдіші. Мен саға телефонын өрем. Атана бізді қашып кетті айтық осыға. Жоқ, мен де қойыр ұлғайым сәнді. Қайрат. Қайрат! Қолым бері. Бұтың кейін жәрі. Әй! Әй! Барлы. Қана. Бұлар демде қалабыз. Әй. Жардан бері өзді өді біле. Олып көр өлі. Бұлар діле жақшы нәрселерді айтып отқан. Ата, сіздің қанша қаныңызды іште. Өзіңіз діле ойлансаңыз. Әй. Бұларды тіп-тіпін қолбасақ болмайды. Егер де бұларды түрі қойсақ, ертең өзімізге қиын болып қалады. Қана. Кемгердің қолыңардан келеді. Ай, емне? Ай, бұл жерге жылан қорқақтап шоғылғансыңар ба?
Не! Шама. Кесір қойшы мен, Шама. Эй! Қыз, не олса? Азиз. Марбаке балким ойлонуп көрөсүз дагы. Марбаке, токтоңуз. Биз болсо бүт акчанын карыздарын барып биздөгөбүз. Атпаңыз чысырадым. Марбаке! Нет, к сожалению, мы же работаем с Миланой. Кечен отырып турула. Кечиндин калышты өзүм жачам. О, бардык актёрдук курам кайктан. Касиэле, сүйлөшөлүчү. Мен сүйлөшөсүң. Сен мен сүйлөшкөн убактында калуунда жок. Да это родители во всём виноваты. Көзүмө көрүнүп жоголчусуң. Асел, сен мен менен сүйлөшпөй кал. Эмне кыла аласың? Да я по-любому от тебя не отстану. Кечиресиз. Бирок мен мындан кийин сиз менен иштеше албайм. Кийинчерээк азыр сүйлөшкөн кызым экөөбүздүн каалаган той өткөргөнгө акчабыз жетпейт. Кайрат, той болот, тоюң эртеси да болот. Сен көрүп атасың го, байкең менен эмне болду? Мен ошентип той бердим дейли, анан сен да ошол байкең кейпин кийин келип атабы? Той бердим деп коелу анан. Кантип жашайсың? Кантип жан багасың? Эмне менен алектенесиң? Айтчы. Сага эмне? Атам эмне десе ошондой болот. Түшүнүп атам. Атаңды угушуң керек. Бирок атаң сени угабы? Сен оюң менен макул болобу? Сен каалооңду аткара алабы? Атаң карызга белчесинен баткан адам. Каалайбы, каалабайбы, анын баары бир төлөш керек. Биз болбосок эртең башкасы келет. Болгондо да процент өсө берет. Кудай сактасын. Если атаң менен бир нерсе болуп кетсе, анда карызын баары сен, анан байкеңдин мойнуна жүктөлөт. Сага ушундай той, ушундай жашоо керекпи? Мен түшүнбөйм. Толтура жерлериңер бар экен, малдарыңар бар экен, ошолорду иштетип, көбөйтүп, нормальный адамдардай болуп, акча чогултуп, анан той берип, мындай карызы жок, кенен кесир жашай бербейсиңерби? Жок, чын эле Кайрат. Оо жок, мактаганына жашылык алып келбейт. Тоюң өтөт. Меймандар келет, анан кетет. Бирок унутуп калат. А бирок билесиң Кайрат, карыздын бардыгын сен төлөшүң керек болуп калат.
Akıl üretmeli koygaçı mağa. Özüm bilemem ne bu işte. Kayrat. Kayrat! Kayrat! Onda biz Adıl'ın özünü karmaya albasak. Hı-hı. Anın jardamçıların kolu düşürsek bolot da. Bolot? Бирок сен билесин да алардын кандай чот кечтерин. Заявление болгондо гана биз аларды колго түшүрө алабыз. Заявление? Болот заявление. Так, азыр шаардачы интернет мошенниктер толуп кеттир. Бир ссылканы жөнөтөт экен, ошол ссылканын артынан кирсең, сен карточкада акчаларың барын шыпырып алат экен. Мына ошолорго заявление толтура азыр. И вообще башка жумуш жетишпей аткан Sen şu adıl padılını da toktatç. Sen bilesin de alardı kolga tüşürüş kanday oğur iken. Sen kılmış doluk menen güreşken adamdan kim güçtürü bilesin de? Öz baktısı üçün güreşken adam. Ay. Бизнесиң жакшы жүрүп аткан го, э? Жок, мам, кредитке алдым. Кредитке? Угу. Сен ичинде болдуңбу? Биз менен бир ооз кеңешип койбойсуңбу? Каяктан алдың? Банктан да, мам, каяктан алмак эле. Биздин кошуна Шерим клуб айкеде эле процентке акча берет. Тем более бизге скидка кылмак. Мен жашоодон тажаганда ошондон алам, э? Салам алейкум. Алейкум салам. Саматсың ба? Ага. Бул адамды таанысың? Ага, тааныйм. Анда мындай кылалы, Самат. Сен ушуга заявление жаз, анан дальше өзүбүз бүтүрүп коебуз. Заявление? Эмнеге? Өлмүштөн бечү. Вымогательство үчүн да. Сен айткандарыңызды такырчу болгон жок. Азиз өтө жакшы адам. Мага мисалы жана жаз. Самат. Эмне Азиз коркутуп атабыз? Коркутса айт бизге. Чын. Эчтеке билбейм. Мен шашоттум эле. Ареринче. Кандай экен? Эс честно, мага аябай жакты. Бирок киреэштен кызыл туфли көрдүндө бул жашыл көйнөк менен анча болбой калышы мүмкүн. Мүмкүн көк көйнөктү көрөсүз? Вот эми сонун болду. Мага да жакты. В общем, мен ушул көйнөктү алам. Тетиги көк рубашканы, ак юбканы, антети бош шымды. Макулбу? Хорошо. Карта менен төлөсө болобу? Да. Biz az dağı, on iki yerge varışız gerek. Bu Mayram mı? Menden cevap var. Дальнобойщик. Не? Ким болгон келет деп сурадың беле? Дальнобойщик болгон келет. Анчын окуш керек, иштеш керек. Кайдан эми? Атам каршылап атпайбы? Мен үйдүн күчүсүмүн. Үйлөнүш керек, үйдөгүлөргө жардам бериш керек. Кайрат! Ой, Кайрат! Тегин эми кантчебиз? Эй, тигилерди эмне кылабыз? Чечпейлиби?
2 күндөн бери кармап жатабыз. Же, кое берели, же. Же, чоңдоруна чалып көрбөй эле. Эгер карызды кечсеңер, балдарыңарды кое беребиз деп. Карызды кечкен күндө дагы алар бизди кечирбейт. Geçinde. Özüm çeçem. Ты что делаешь, а? Ты решила всех моих клиентов и бутики забрать? Ну, с деньгами и со связями любой дурак может открыть бизнес. А чындап иштеп, адамдар менен тил табышкан сенин колуңдан келбейт. Ладно, я пойду. У меня работы много. Салам алейкум. Малейкум ассалам. Ерболсун бу? Ооба, мен. Так, Ербол. Ну, адам танып атасың бу? Жок. Биринчи жолу көрүп атам. Эмне алып атасың? Билем жолугуп сүйлөшүп жүргөнүңөрдү. Эми макул. Ушундай деле. Анан? Короче, бул адам көп кишини напрягать этип отур, анан эгерде сен... Жок. Мен заявление жазбайм. Эмнеге жазбайсың? Эртең ал сага же сенин начальнигиңе акча берет. Аны силер кое бересиңер. Мага лишний проблема кереги жок. Ербол, дагы ойлонуп көрчү жакшылап. Жок. Эпача! Токто дейм! Токто, Кумарбек! Атпа дейм аларды! Өттүрлөр! Токто! Ачу калдырма! Ооба, билем алар жаман адамдар, бирок өттүргөнгө болбойт! Акыйын! Ушундан аругат! Аларда эмне күнө? Биз өзүбүз карыз алып алып бере албай атабыз го! Алар өздөрүнүн акчасына келбедиби? Өздөрүнүн акчалары? Эми сен алардын проценттерин көрдүңбү? Ошон үчүн мына улакмактар тозоктун оттоп күйүшүп кеттиңер. Мен сага айткам, кайдагы бир немелерден акча албагының деп. Ушу бир жыл күтүп эле акча чогултуп албада тойду берсе кыйналбайт элек го, Кумарбек. Эмне кылдыңсың я? Мен түшүндүм. Туура эмес иш кылганына. Бирок азыр. Азыр кайра артка кетүүгө кеч болуп калды. Жок! Азыр дагы кеч эмес. Акылыңа кел. Күнөөкөр болбо. Балдарды мени өзүңдү ойлосоң болот. Кичинере. Атпа дейм! Кайда? Кайда кеткен? Кайда кеткен? Тура эмес ата. Биз аларды кое бериш керек болчу. Мен сага канча айтам? Чоңдордун ичине кийлигишпе деп. Эртең алар келип сенин башыңды, менин башымды жулуп алышат. Келбейт алар. Эмне? Сен биздин акчанын баарын бердиңби? Акча алардыкы. Эмкиде аферисттердин акчаларда ойлонуп иш кылас. Токто! Сенин бактың үчүн болчу. Мага мындай бактын кереги жок ата. Карызга батпай, өзүм иштеп, акча чогултуп, өз чөнтөгүмө жараша той өткөрөм. Сен чечпейсиң. Мен сенин атаңмын. Мен чечем. Коюңузчу. Сөмүр бою биз үчүн чечип келдиңиз. Акча чачып, карызга баткандан башка эмнени көрдүк? Thank you.
Oo, Aziz, geldin herhalde. Artardan balları züreğinle öttüm öyle. Kumar bekle akçası. Kumar bekle mi? Ya Samad, sen cakştası bir ötürüyorsun bu ha. O biz nakça. Aziz, eğer de sen yakışılıp boylansan, bu akçanın bir belli olsun oldu. Özgürtken yok mu? Yakışılıp boylansın Aziz. Aziz bay. Kralıkkan onda öyle sen herhalde. Так, хамчуек. Мон танисың ба? Өлүмүштөмөч билем таны экенинди. Мен өзүм күн өлүмүн да. О, өзүң күн өлүсүң. Бирок мында эле моюнчу сабап угрожать эткен укугу жок негизи, билесиң ба? Ошондо эмне кылыш керек? Ошого заявление жазбайсыңбы? Дальше өзү камап таштайсыңбы? Ошол эле. Ошол эле. Мен жазса жазайын. Рұқсат па, жолдаш подполковник? А, кел, отыр. Заманар Геннадьевич, бізге опергруппа керек. Неге? Өткен аптада бір қызды ала қашып кетті. Андай қыздың құрбыларынан сұрасам, ақырғы күндері бір бала сүйіп арқасын ерісіп жүрген дейді. Анам қыз мақұл болған жоқ. Ала қашты да. Анан? Опергруппаның емне керегі бар? А бәлкім сен өзің нәрсе болып кетсеші? Қызықсың қыз, сен өзің айтып отпасың сүйет екен деп. Біраз ызычы болады, анан тоқтайды. Ата-енелер де шалышады, анан той болады. Ем ұшы опергруппаны чоғылтып, бензин құратып, емне керегі бар? Басқа қылмыстар жетпей жатқансын. Жолдаш подполковник, мұндай қылғаныңыз дұрыс емес қой, иә? Білмеймін, серьезно болып кетсе бәлкім. Капитан, сен қандай түшінбеген емессің, иә? Ұшы сен маған ақыл үйреткенде болып қалдың ба? Иә. Боссын. Жарайды. Алло. Дос, менде сонун идея бар. Сага жагат. Газ. Асел, мен жөнінде сұраған жоқ. Жоқ. Жоқ, неме? Үйдөгілер, апамдар кеч келе Марат жөнінде айтып жатты, ошо Асел менен құдалашып, атам досу да просто анан кийин. Мага негизи Марат жакпайт. Мутный башы мененчи. Биз эч нерсе дей албайбыз да, атам деп.